Ушундай мынакей кичинекей ишкана, каржысын да чоңойтуш керек муну. Мындай могул жумушчулардын баарын жакшылап караш керек, чай бериш керек, сүт бериш керек. Анын баары буга такалып атпайбы, айланып келип элечи. Эффективдүү аны ишке ашырыш керек да. Мына, достор, бүгүн сиздерге мен «Ыңгайлуу шарт» ишканасынын абалын тааныштырдым. Мына, душу бар, душу иштебейт, туалети бар, туалети мына сыртта экен. Өздөрүнүкү болсо суусу жок экен, айлык маянасы жетишсиз, техникалар мынакей жетишсиз, эми бузулган. Мындайчы аянт болсо кичинекей. Иштеш керек да, эми иштеш керек, иштеш керек болгонучу аракет кылып, ойлонуп иштеш керек. Билбейм, менин талабым: иштесин же кетсин. Достор, сиздер менен бүгүн Болот Дүйшүналиев, Токтогул шаар кеңешинин депутаты болду. Кийинки чагылдырууларда мына дал ушул жерлер оңолдубу, текшеребиз. Ага чейин менин каналыма катталыңыздар. Көрүшкөнчө! Лайктан басып, катталганды унутпаңыздар.